Мына электромонтаждар да болду, баардыгы баа менен жасалды. Ушул мынау спортзалдардын эмеси кийип колдоп каккандан кийин потологу пас болуп калат да. Потолок ошо темирден бир 5 сантиметр түшөт, мына шибелерден. Мынау пол тараптагы бош жерде болот, болду. Негизи айтам, сиз проект стандарт турабыз да. Ошол бир 2 метр, 2 метр бошотуш керек. Темирки залдарда баягы Алайда ким көргөн? Эки залдарды кечээ мына ирандар курганды дагы эме кылдык да. Полду түшүрүп атабыз, айла жок, 1 метр лестница менен түшүп калып атат да. Ал проекттер башка проект. Баягы бир проект бар да, ал эмеси бар. Ал башка экен. Бул кийинки немеден кийинки караган проект. Бул жакшы. Бийик булар. Бул бийик булар. Бул ушундай да жакшылап кылайын болуп атпайбы. Спортзалда эки проект болот экен да, бири баягы Ошо бирөөсү лестница баягы постоянно эме болуп аткан. Көп мектептерден мен ошондо Алайда бир эки мектепти ылдый түшүрттүк да, полун. Мына ирандыктарды дагы, Иранда болгон спорт комплекстерде ошондой ошол. Ал мени Жалко да, ошончо курулган. Дагы бир 2 метр көтөрүп койсо, баягы волейбол ойногон зал бийик болот. Бул бүт баардык мероприятияга ылайыкташылган спортзал. А беркилер 9 метр болуш керек ширинасы. Мынау канча узун туурасы? 24кө 12 остон. Анан способный эмеси. Кыйла турган. Контроль Раздевалка. Эми 16 миллион калып турат, тездетип отуруп, тездетип туруп. Шаарда чын айтыш керек. Бизде азыр беш-алты мектеп курулуп атат да. Беш он. 5 он. Нариман менен алтынчысында Нариман эми кетип атат. Мына мектеп шаарда өтө чоң проблема болуп атат. Эми бизде жергиликтүү бюджеттен болгондо биз биринчи очередте коюп бүтүрүп берет. Республикалык бюджеттен болуп атат. Мүмкүнчүлүккө жараша берип атат. Мына кечээ келип 50 миллион алып келдик. Азыр дагы берип келди. Дагы берип келди, эртелеп. Анан быйыл бир эки мектеп бүтүрүп, дагы жакшы азыр мына балдар үйүнө онлайн эртеңден жакын арада окуй башташат да. Мына эми мына жазда мынаны тапшырып, жакшына балдар келсин. Тем более мына жаңы конуштагылар кыйналып атат. Бизге барып атат. Мектепти качан бүтүрүп бересиз? Сизге мен бир нерсе бергенден аласыз. Сизди урматтайбыз, сыйлайбыз, опыт бар, аксакалбыз. Тездетип бүтүрүп беребиз. Акылы сураныч дагы, талап дагы. Үлгү болуп бериңизчи. Качанда кечээ бияк жөнөтүп атып, барып атып, мына жол өндүрүп келдик. Аз калганын берсе биринчи очередь беребиз. Канализацияны да жөнөтүп атышат. Канализация? Мектеп бүтүрөбүзчү? Мынау баары место окуп атат да, ошол мурунку дагы көрдүк, жак садик бир жерине толук ашып кеткен. Булар дагы ушундай эле болуп да, ошон үчүн бир эле тартымда уларга кошуп койсун. 200 менен кетти. 130 менен апарып атат. Ондо буяка биз эле беришибиз керек экен да. Ошо апарып кошуп атат да. Мына септиктен Мына экөө садик ошондо бир кетти. Чоң бир кутлап кетти. Проект даярдагылар. Канализация канча турат? Ошондо аябай жакшы болот да. Жакшы болот. Отдельно иштеп, баары иштеп калат. Частныктар алдап коюшу мүмкүн, бирок мамлекет алдабайт да. Макулбу? Сиз ошон үчүн балдарды көбөйтүү усилине керек, мен сизден суранам. Талаптар тездетип бериң. Бир эле суранычым ошол да. 16 миллион таап беребиз, алып беребиз. Өзүм дагы барып айтайын эми. Бул жер титулда турат да. Минфине кол койсо керек. Балдарды эме кылбайлы, мында канча. Мына мектептер бүтүп калса, бизде бала бакча бар экен, жолуңар начар экен. Азыр айттык, наркы 21-жылга Кудай буюрса канализацияны киргизип беребиз. Бюджет. Азыр келгеним себеби ошо биздин тараптан эмне кылабыз, аткарабыз. 21-жылы Кудай буюрса ушу канализацияны бүтүрсөк, анан 1 километр 800 жол бар экен, жолун киргизип беребиз. Макулбу? Ошону айтып, ата энелерге дагы жеткизип, Кудай буюрса, анан мектеп эме кылып калса, анан бул жакта проблемалар чечилип калат. Суу бар экен, жакшы. Сууда проблема жок, ичине кирген да бар. Макул, анда жакшы карагыла, эми жакында эме болуп калат. Эми азыр республикалык штабта каралып атат мектептерди ачуу боюнча, бакчаларды ачуу боюнча. Анан уруксат берип калса, анан суранып атышат эле. Суранып атышат, ооба. Качан келет? Балдар деле кыйналды да, үйлөрүндө тура беришип. Ийгилик болсун, а, ишиңерде. Чоң рахмат сизге. Калган акчасы бар ушул. 5 миллион болду. 5 миллион болду. Берилет деп бергиле. Мына Амир Тимур дагы. Амир Тимур ото бир кыргыз чекти. Бешикте жаңы койду мыналар. Экенсиңер да. Каяка болосуңар? Чоңолайда. Чоңолайдан. Шаарда турасыңарбы? Эме кылгыла, силерден сураныч, сапаттуу жасап бергиле. Эптеп эле баягы эме кылбай, мындай окуучулар, билесиңер да, баардыгыбыз эле мектепте окуганбыз. Бала да ошон үчүн үйдө болсо го этият кылып эме кылат. Анан мектепте балдар ырыктап, башка болот. Ошон үчүн сапатка жакшы көңүл бургула. Макулбу? Силерден сураныч. Отопление кандай болуп атат? Отоплениянын трубалары улан жерде задвижка менен эле жабып турат, ушул чоң жолдочу. Центральный. Даяр. Элеваторлардын баардыгы коюлуп, бул жактан даяр болду. Азыр мына беш этажына толук. Мына уже болду. Жок, мына жер азыр бир сериал болуп туруп, анан кийин чеп беребиз. Оформление өзүңүз жасайсыз да? Оформлениеси 170 000 бөлүнгөн экен, 3 жыл болуп берилген экен, ошол кичине беш алты эле экен биринчи этажда. Анан үчүнчү этаж пока жок. Бул жер качан бүтөсүңөр, сурап качан? Биз мына болушунча аракет кылып атабыз. Жаңы жылга чейин бүткөнгө аракет кылып атабыз. Декабрдын 1-синен бүтүш керек. Кеч калабыз. Башташ керек. 170 000 эмеден гарантдан сиз эсептеп чыккыла, анан гарантдан оформлениясына берип, анан биз дагы эме болсо жардам беребиз. Мынау. 400 планы келди. Пенсионер болот. Одан келишинде качество эме болот. Отуруп, алдан жакшы. Азыр мынанын бир сериал эме болуп чыккандан кийин бул жакта кандай мыналар жөн. Шулар ачылып, анан биз мына жерде ушундай бир чыгаштардан тосуп таштап жеңил эшигинде ушундай жеңил бар. Жеңил эме менен мындай пластик менен, жыгач менен мындай ачылып жабылып турган болуп коюш. Ламинаттан жеңил эле чыгат балдарга. Эми маданият ушул жерден башталат. Проект өзү ушундай немесе эшиктери жок экен өзү проект боюнча, анан ошо өзүбүз дагы ача нерсе кошумча кошумча жеңил эле соолчулукта. Жана башка документ иштери менен алек болуп, августтан баштап курулуш иштери башталды. Бүгүнкү күнгө ноябрь, 1-ноябрга карата общий жалпы суммасы 53 229 000 сомдук. Жумуш аткарылды. Процент менен эсептегенде 27,7% экен. А график боюнча 45 миллиондук жумуш аткарылыш керек болчу. Азыр 7% алдына баратабыз. Бул за счет эртеңки кыштагы аба ырайынын өзгөрүшүнө карата азыр алдын ала запас алып кетип атабыз. Бир айда болжол менен 10 миллион, 11 миллиондук суммадагы жумуш аткарылып атат. Бүтүшү качан? 2000 жылдын 3-мартында. А эртерээк бүтүшкө? Эртерээк бүткөнгө аракет кылып атабыз. Биз азыр могу 7 проценттик опережение эске алганда, 21-жылдын акыры эле мындай өзү ич ара тапканга коюп атабыз да. Ошо 21-жылкы аракет кылсаңар. Аракет кылып атабыз. Эмне проблема? Азырынча проблема жок, баардыгы болгон проблемаларды Канча адам иштеп чечип атабыз. Кандай дейсиз? Канча адам иштеп атат? Азыр 37 адам иштеп атат. Тамак аштары? Тамак аштары бар, баардыгы жайында. Көбөйтүп жакшы иштеген анда, болсун, жакшы. Жакшы. Булардын өзгөчөлүгү бригада өздөрүнүкү жана жалданма жумушчулар жок болгондуктан, штаттык режимде иштешип. Мартта баштагандар да? Мартта. Мартта проектированиясы. Булардын өзгөчөлүгү толук баардык чыгымдар өздөрүнүкү. Качан салынган? 18-сентябрь. Азыр мына почти бир 2 айга жакын аралыкта иштеп мына эки этаж. Ошондо получается, этаж, бир этажды бир айда бүтүрүп атат. 9 айда этаж көтөрсө, калган тездетсе жана сиз айткандай параллель. Мына өзүңүздөр күбө болгондой, биз шаардык мэрия атайын ушул биздин муниципалдык ушул ипотекалык турак жайларды куруу ишканасы боюнча атайын ипотекалык үйлөрдү баштаганбыз. Мына бүгүн өзүңүздөр күбө болдуңар, биринчи башталган үйүбүз курулуп атат. Ал жерде ошо 80 батирлүү квартира. Мына экинчи курулушубуз, бул жерде 90 батирлүү. Мындайча айтканда, биринчи үйүбүз, кудай буюрса, ушул 21-жылы жаз айларына беребиз. Бир 2 ай мына өзгөчө абал мезгилинде, карантиндик мезгилде ушу иш токтоп калууна байланыштуу ушу мөөнөтүнөн бир 2 ай кеч калып кетип атышат. Бирок биз бүгүн ушундай айттык, эртелетип бүтүргөнгө. Кудай буюрса, мына кыш ичи дагы жумуштар боло берет. Терезелерин коюп, отоплениясын берсе, ушул мөөнөтүнө чейин бүтүргөнгө аракет кылабыз. Булардын акчалары шаардык мэрия тарабынан толук берилди. Мына экинчи үйгө өзүңүздөр күбө болуп атасыздар. Булар дагы мына сентябрь айында биз алгачкы ушул пайдаланууна капсула таштаганбыз. Бүгүн келип мына күбө болуп атабыз, иш кызуу жүрүп, булар дагы мына графиктен эртерээк кетип атышат. Булар дагы 22-жылы март айларына бүтүрүш керек эле, бирок мына азыр курулушчулар менен сүйлөшүп атабыз, 21-жылдын аягына чейин, кудай буюрса, бүтүрүп ишке беребиз. Дагы биз үчүнчү үйдү дагы жакын арада, мына өзүңүздөр күбө болосуздар, бунун дагы пайдубалына, кудай буюрса, капсула салабыз. Ал жерде дагы алты батирлүү, 60 батирлүү үйдүн баштайбыз да. Биз бул чек болбойт, кудай буюрса, муну дагы уланта беребиз. Кийинки жылкыга дагы, кудай буюрса, ушул бир эки үч үйдү баштайбыз деген ойдобуз да. Биздин бул үйлөрдү куруп атканыбыз негизги эле максатыбыз, мына азыр өзүңүздөр күбө болуп атасыздар, биз ушул арзан турак жай менен ушул мамлекеттик, муниципалдык, соц тармакта иштеген мугалимдер, врачтар, ушул жаштарга айрыкча ушул үйлөрдү арзан турак жай менен камсыз кылуу максатында куруп атабыз да. Мына азыр көрүп атасыздар, частныйлар курган үйлөр 500, 600 доллардын тегерегинде, 700 долларга чейин болуп атат. Анан тем более бүткөндөн кийин алар, ошо алган адамдар өздөрү толук ремонттош керек да. Бул үйлөрдү биз ушу 350 доллардын ичинде под ключ бүтүрүп беребиз. Мындайча айтканда, ошол кардарларга толук шарты менен бүтөт да. Анан пайызын дагы мына өзүңүздөр күбө болдуңуздар, биз 4 пайызга түшүрдүк. Булар мөөнөтү 12 жылда. Мындайча айтканда, ошо иштеп аткан кызматкерлерге толук мындай мүмкүнчүлүк түзүлөт да. Анан эми мына шаардагы бүгүн биз республикалык бюджеттен ушул курулуп аткан мектептердин дагы курулуштарын кыдырып жеринде көрүп атабыз. Шаар боюнча ушул беш мектеп республикалык бюджеттен курулуп атат. Анын дагы ушул. Акчалары токтоп калган эле, бирок жакын арада ушул каражаттар бөлүнө баштады. Кудай буюрса, мына быйыл, 21-жылда ушул мектептерди толук бүткөрүп, беш мектепти беребиз деген ойдобуз да. Азыр мына ирригатор участкасында Туран аймагындагы мектепке күбө болдуңуздар өзүңүздөр да. Ал жерде менин барган максатым эмне, көйгөй? Ушул мектеп бүткөндөн кийин ал жерде жанында дагы бала бакча бар, анан канализация проблема экен. Кудай буюрса, 21-жылдын бюджетине дагы киргизип, ошо канализацияны чечип берсек, бир эле мектеп, бала бакча эмес, ал жердеги ошол мына жаңы конуштар да, ошол жердеги жашаган элдерге дагы ушу центральный канализацияга кошулуп калат. Бул биринчиси. Экинчиси, ошол жерде 1 километр 800 метр бар экен жол. Мектеп бүтсө, бала бакчалар иштей баштаса, ошо жол дагы, мына көрүп атасыңар, жолдун акыбалы өтө начар, жакшы эмес экен да, талапка жооп бербейт. Ушу жолду дагы мына 21-жылдын бюджетине киргизип, бүтүрүп беребиз. Азыр мына бала бакчага дагы кирип келдик. Ал жерде дагы бүгүн 120 орундуу бала бакча экен, бирок кошумча дагы мындай бала бакча курууну суранып атышат да ал жерде. Себеби жашоочулар, бүгүнкү күндө жаңы конуштарда жашоочу балдардын саны көп экен. Ошон үчүн аны дагы айтып атабыз. Мына, кудай буюрса, 21-жылкыга 100 орундуу кошумча ошол жерге дагы бала бакча киргизип беребиз деп. Эми негизги эле ушул баягы көп ойлойт, эми биздин барган максатыбыз ушул эмне, ошо барган жерде бир мындай проблемаларды чечип берсек деген максатта жеринде көрүп атабыз.